Патрульдук милиция башкармалыгын жоюп, ордуна башка мекеме түзүү боюнча токтом 3 күн мурда чыкты. Кайгыл милициясы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы болуп өзгөрдү. Аталыш алмашкан органда эми ишинде кемчилик кетирбеген, таза адистер иштеши керек деген да талап коюлду. Через конкурсный отбор. Сынактын негизинде кынтыксыз иштеген кызматкерлерди алыш керек. Аларга бөлүнгөн тилкелерде коопсуздукту камсыз кылуу боюнча жеке жоопкерчиликти алууну инспекторлордун милдети катары белгилөө зарыл. Жаңы түзүлгөн башкармалыкта иштегендердин саны дагы көбөйтүлөт, бирок бул маалымат жашыруун деген жүйө менен кызматкерлердин саны канчага жогорулары азырынча айтылган жок. Мурунку статистиканы эске алчу болсок, бир кызматкер, бир патрулдук милициянын кызматкери 300 километрди тейлейтили. Анан кийин анын саны көбөйгөндө албетте ал тейлеген аянт жолдун узундугу кыскарып атат. Демек жолдо көзөмөл күчөйт деген максат бар. Бирок кандай реформа болбосун, менин оюмда ал реформанын сапаты негизгисинен ошол реформаны баштаган жетекчиден болот. Эгер азыркы ички иштер министри реформанын башында туруп, аягына чейин туруп берсе, менин оюмда сөз жыйынтык чыгат. Эң башкысы жаңы башкармалык жол коопсуздугу менен гана алектенет экен. Патрульдук милиция кызматы 2016 жылы 1 апрелинде ишке киргизилип, эки кызмат кайгыл жана жол кайгыл бириктирилип, ортодо көп көйгөйлөр жаралганы айтылып келген. Бирок серепчилердин пикиринде атын өзгөртүү менен гана жол кырсыктарын азайтуу мүмкүн эмес дешет. Ал үчүн мыйзамды дагы күчөтүү сунушталууда. Либо забираем изведение ГРС. Азыр эки орган иш алып барат. Айдоочулук көлүк берген мамлекеттик каттоо кызматы, экинчиси айдоочуларга айыппул салган инспекторлор. Анын баарын бир органга, ички иштер министрлигине бериш керек, же болбосо жол полициясын түзүү керек. Ошондо жоопкерчилик бир гана жол кайгыл кызматына жүктөлөт. Ошондой эле жол кырсыгынан каза болгондорду адам өлтүрүү беренесине теңөө керек. Жол кырсыктарын азайтууда айып пулдун өлчөмүн көбөйтүү менен инспекторлор өздөрүнө пайда алып келишет. Эгер айып пул көбөйсө, паранын дагы өлчөмү көбөйөт да. Учурда саясий чечим гана кабыл алынды дешет адистери. Юридикалык каттоо боло элек. Мындан улам азырынча патрульдук милиция мурдагыдай болуп эле иш алып барып турат. Толуккандуу иштөө үчүн органдын ыйгарым укуктары камтылган жобо иштелип чыгыш керек. Ага бери дегенде эле бир айдай убакыт сарпталат. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.